УКМК бир катар жер тилкелерин мамлекетке кайтарды. Алардын баасы 402,6 миллион сомду түзөт. Атайын кызмат тарабынан мыйзамсыз менчиктештирилген мүлктү мамлекетке кайтарып алуу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштердин жүрүшүндө Талас Айыл Көмөк мамлекеттик акционердик коомунун жетекчилиги мамлекеттик органдардын кызмат адамдары менен тил табышып, мыйзамдын талаптарын бузуу менен Талас шаарынын базарынын аймагындагы 1,9 гектар аянттагы жер участоктарын жеке менчикке бергендиги аныкталды. Мындан улам Талас облусунун прокуратурасы менен биргеликте жүргүзүлгөн текшерүү иш-чаралардын натыйжасында жалпы баасы 402,6 миллион сомду түзгөн жер тилкелери мамлекетке кайтарылды. Учурда мыйзамсыз менчиктештирилген мүлктөрдү мамлекетке кайтаруу иштери уланууда.